Саламатсыздарбы? Күндүн башкы окуялары 11 каналында мен Назика Атамбекова алар тууралуу кыскача тааныштырам. Бийликти күч менен оодаргысы келген деген шек менен кармалгандар бошотула элек. Өздөрүн элдик парламенттин лидерлерибиз деп атаган мурунку мамлекет кызматкерлери чындап эле өлкө коопсуздугуна шек келтирди беле? Берүүбүздүн жүрүшүндө элдик парламент кармалган мүчөлөрү тууралуу темага кайрылабыз. Ал эми Кыргызстандын эсеп палатасы нарын ГЭСин текшерүүдөн баш тартып, экономика министрлиги болсо эми эл аралык аудит издемек болду. Бул арада допинг каражатын колдонгондорду текшерүү күчөдү. Айрыкча орусиялык спортчулардын канчоосу дүйнөлүк олимпиадага барат? Али күмөн. 11 каналынан алыстабаңыз. Өлкө ичиндеги кабарлардан бийликти күч менен алмаштыруу планын түзгөн делип жаткан элдик парламент уюмунун 3 лидери Бекболот Талгарбеков, Төрөбай Колубаев жана мурдагы мамлекеттик кызматкер Марат Султанов УКМКнын убактылуу жайына бошотула элек. Мыйзам боюнча алардын баш коргоо чарасын сот 48 сааттын ичинде белгилеши керек. Коопсуздук комитети кармалган жарандар өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалды туруксуздаштыруу, бийлиги күч менен басып алуу камданып жатканын айткан эле. Ошондой эле алар курал колдонууну көздөгөн деген маалыматтар бар. Бул өзү менен эмне болгон уюм, ал чындап эле өлкө коопсуздугуна шек келтире алат беле? Мына ушундай суроо тегерегинде 11 каналынын башкы редактору Элянора Сагындык кызы сереп салат. Элянора, кармалгандар булар 3 адам, Талгарбеков, Колубаев жана Султановдор экени маалым. Алар 12 майда өткөн форум жыйынтыгында кармалды деген сөздөр болуп жатат. Алгач бул эмне болгон форум, ага кимдер катышкан тууралуу айтып берсеңиз. Рахмат, Назика. Көчө элдик парламент аттуу уюм Бишкекте форум өткөргөн. Ал форумга бул уюмга мүчөделген 100 чакты адамдардан тышкары айрым саясатчылар да чакырылган экен. Форумга катышкан саясатчыларды эсептей кете турган болсом, бул Адахан Мадумаров, Өмүрбек Суаналиев жана Мотуев, Нурлан Мотуев, мындан тышкары Бакиевдин убагында депутат болгон Бегалы Наргозуев аттуу саясатчылар катышкан. Форумда негизинен президент Алмазбек Атамбаевди отставкага кетирүү маселеси козголгон жана талаптар коюлган. Эгер бул талаптар 17 майга чейин ишке ашпаса, элдик парламент уюмунун мүчөлөрү Бишкекте 50-60 миң адамдын катышуусунда чоң митинг уюштурабыз деп эскертишкен. Кармалгандар мамлекеттик коопсуздукка шек келтирди, бийликти басып алам деген оор айыптар коюлууда. Буга чындап жүйөө бар бекен? Жана кинелер эмненин негизинде коюлуп жаткандыгын коопсуздук комитети түшүндүрүп бердиби? Негизи көчө элдик парламент уюмунун негизги 3 лидери кармалгандан кийин эле интернет айдыңында аудио тасма жарыяланды. Бул адамдарга тийиштүү делген. Анда Төрөбай Колубаев, Марат Султанов жана Бекболот Турганбаевдин үндөрү делген адамдарга үндөрү делген аудио жүрөт. Ал аудиодо мисалы үчүн Колубаевдин сүйлөшүүсү деген жерде мен аларды атам, мен алардын машинасын өрттөйм, жок кылам, андан башка жол жок деп айтылат. Ал эми Марат Султановдун үнү делген аудиодо киши Бишкекке Орусиядан келе турган адамдар келди, баары жайында делет. Ал эми Бекболот Талгарбековдун сүйлөшүүсү деген аудиодо ал киши 17 майда президент отставкага кетет, ал эми премьер-министрликке биздин киши келет деген сөздөр айтылат. Бул аудио тасма азыр интернет айдыңында кызуу талкууланып жатат жана көптөгөн суроолорду жаратууда. Бул уюмга Орусиядан айта кетчү нерсе, форумда Бишкекте өтө турган митингке Орусиядан адамдар колдоо көрсөтөт деген да сөздөр айтылган. Мындан улам айрым талдоочулар, эксперттер бул элдик парламент аттуу уюмдун артында кайсы бир конкреттүү саясий күчтөр турат деп божомолдоп жатышат. Элдик парламент өзү эмне болгон уюм жана ал эмнени көздөйт? Эми элдик парламент аттуу бул уюм жакында эле пайда болгон. Эгерде айын айта турган болсок, апрель айында түзүлүп, ал башында бул уюм учурдагы бийликке дагы же болбосо оппозицияга дагы тартпай турган көз карандысыз бир күч болот деп айтылган эле. Бирок бир аз убакыт өтпөй эле уюм Атамбаевдин отставкага кетирүүсү тууралуу маселени козгой баштады. Маселе козгобой эле талаптарды кое баштады. Мындан тышкары президентке жакын делген адамдар президенттин кеңешчиси Фарид Ниязов, Икрамжан Илмионов жана учурдагы жогорку кеңештин спикери Чыныбай Турсунбековду жоопко тартуу боюнча элдик комиссия түзүүнү
сунушташты. Мындан тышкары июнь окуясында күнөөлүү болгон адамдарды күнөөлүү адамдардын жоопкерчилигин Гаага сотунда кароо маселесин дагы көтөрүшкөн. Мындан улам бул уюмга кирип алган абройлуу дейбизби же салмактуу дейбизби саясатчылар андан чыгууга аргасыз болгон. Аларды атай кетсем, мисалы үчүн буга чейин бул уюмдун катарында Улуттук илимдер академиясынын президенти Абдыган Эркебаев жана учурдагы жогорку кеңештеги Бирбол фракциясынын депутаты Жумалиев, Кубанычбек Жумалиев дагы бар болчу. Рахмат, Элеонора. Кыргызстанда болуп жаткан кабарларды улантабыз. Өлкөдөгү эсеп палатасы жогорку нарын ГЭС жабык акционердик компанияны текшерүүдөн баш тарткан парламент жыйынында депутат Алмамбет Шыкмаматов айтып чыкты. Буга компания менчик болгондугуна байланыштуу экени айтылат. Ал эми Орусия эл аралык аудит компанияга катышуудан баш тарткан. Депутаттын айтымында аталган маселе боюнча түзүлгөн өкмөттүк комиссияны башкарат. Экономика министринин орун басары Туратбек Жунушалиев эл аралык аудит жалдоону көздөп жатат. Белгилүү болгондой, Орусия тарап текшерүүгө катыша албастыгын, Кыргызстанга керек болсо каржылоо жагын өзү колго алышы керектигин айтып жооп кайтарышкан. Бирок жогорку нарын ГЭСинин каржылоо булактарына байланыштуу текшерүү качан башталары белгисиз. Кошумчалай кетейин, Кыргызстандын парламенти жогорку нарын ГЭС каскады менен Камбар Ата 1 ГЭСин куруу боюнча кыргыз-орусиялык келишимдери бир тараптуу жокко чыгарган. Жогорку нарын каскадындагы ГЭСтерди курууну орусиялык Русгидро ишканасы баштаган. Келишим боюнча Кыргызстан жер жана жумушчу күчүн берип, башка чыгымдарды Орусия каржыламак. Бул арада дүйнө өлкөлөрүндө болуп жаткан окуяларга токтололук. Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун ортомчулдугу алдында 16 майда Армения, Азербайджан президенттери жолугушмай болушту. Венада өтүүчү сүйлөшүүдө башкы тема жарым кылымдан бери чекит коюла элек тоолуу Карабах жаңжалы ортого салынат. Эске салсак, апрелде кайра жанданган Карабах аймагынан жүздөгөн адам курман болгон. Чырдын жанданышына Ереван менен Баку бири-бирин айыптап келе жатышат. Ошондой эле Сириядагы абал 3 мамлекеттин тышкы иштер министрлигинин талкуусуна коюлат. Тактап айтканда, Австрияга АКШ мамкатчысы Джон Керри, Орусия, Франция тышкы иштер министрлик башчылары Сергей Лавров, Жан-Марк Эйра Дамасктагы ок атышууну токтотуунун жолдорун макулдашышат. Кабарларды улантабыз. Эл аралык допингге каршы агентство териштирүү иштерин баштоо үчүн Орусиядан допинг программасын берүүнү өтүндү. Ал арада Нью-Йорк басылмасы Сочиде өткөн Олимпиада оюндарына жеңүүчү аталган 15ге жакын орус спортчулары тыюу салынганын, допинг каражаттарын колдонгонун жазып чыкты. Буга чейин Орусиянын жеңил атлетика федерациясынын эл аралык мелдештердин четтетүү жана Олимп оюндарынын чемпиону баш болгон 5 спортчунун катардан чыгаруунун сунушу киргизилген болчу. Эгер кезектеги иликтөө иштеринде бир катар спортчулардын канынан аталган каражат табылса, Орусия эл аралык турнирлерден четтетилери айтылат. Башкача айтканда, быйыл Рио-де-Жанейродогу Олимп оюндарына катыша албайт дегенди түшүндүрөт. Аталган миллионий каражатын пайдаланганы үчүн грек-рим күрөшү боюнча кыргызстандык балбан Жанарбек Кенжеев олимпиадалык лицензиядан ажыратылганы маалым. Допинг спортчу тарабынан көрсөткүчтөрдү жакшыртуу, күчтөнүү, чыдамкайлуулукту арттыруучу табигый же синтетикалык каражат. Профессионал спортчуга мелдеш учурунда эле эмес, машыгуу үчүн да колдонууга болбойт. Бүткүл дүйнөлүк допингге каршы агенттиги жыл сайын колдонууга тыюу салынган каражаттардын тизмесин жарыялап турат. Кызыктуу кабарлар дагы алдыда, кийинки бөлүктөн көрүңүз. Табигат кырсыгынан түйшүк тарткан Тажик эли, жүздөгөн адам эвакуацияланды. Кыргызстандагы сел көчкү Жалал Абад боюнча миллиондогон каражатка зыян кетти. Саламаттыкты сактоо министрлиги болсо соңку 4 ай ичинде төрөттөн көз жумган аялдардын саны ондоп саналарын билдирет. Ал эми Евровидение сынагынын катышуучулары баш байге хрусталь микрофон үчүн ат салышууда. Аталган сынакка калыстык кылган Жидеш Идрисова. Конкурс тууралуу оюн 11 каналынан көрүңүз. Эми коңшу мамлекеттерде болгон жаңылыктарга да кайрылалык. Тажикстан эли 3 суткадан бери табигат кырсыгынан жапа тартууда. Соңку маалыматтарга караганда, нөшөрдүн айынан жүздөгөн үйлөрдү суу каптап, жүздөгөн адамдар эвакуацияланды. Бейшембиге огон түнү баш кала Душанбенин айланасындагы 1000 чамалуу турак жайды суу каптаган. Ал эми үйлөрдүн тургундары коопсуз аймакка көчүрүлдү. Өлкөнүн башка да райондорунда сел жана жер көчкү жүргөн. Ал
аз күн мурда жер көчкү басып 3 адам набат болгону да кабарланганы маалым. Өзгөчө кырдаалдар комитети жарандарды жабыркаган райондорго каттабай турууга чакырууда. Ал арада Кыргызстандын ӨКМ табигат кырсыгынан Жалал Абад облусу 15 миллион сомго зыян тартканын билдирет. Маалыматтарга ылайык, Базар Коргон, Сузак райондорунда ондогон үйлөр суу астында калып, социалдык үйлөр жабыркаган. Өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги жыл башынан бери 18 аял төрөттөн көз жумганын билдирди. Өткөн жылы бул көрсөткүч 63 фактын түзгөн. Адистер муну аялдардын ден соолугуна кам көрбөгөнү себеп экенин түшүндүрөт. Башкача айтканда, өз учурунда төрөөгө гана эмес, кош бойлуу болууга да уруксат бербегенине карабай, көз жарууга аракет кылган аялдарыбыз жарык дүйнөгө менен кош айтышууда. Ошондой эле медициналык адистердин жетишсиздиги да энелердин өз мезгилинде тиешелүү жардам албай калуусуна алып келип жатканы белгиленет. Берүүбүздө улантабыз, эл аралык Евровидение 2016 сынагынын финалына чыккан катышуучулар 14 майдагы мелдешке даярдык көрүшүүдө. Бул рет акыркы турына Орусия, Азербайджан, Нидерланд, Венгрия, Хорватия, Австрия, Армения, Чехия, Кипр жана Мальтадан келген ырчылар мыктыларынын сап башын түзүштү. Эми бул өлкөнүн өкүлдөрү баш байге хрусталь микрофон үчүн ат салышат. Кыргызстандык ырчы Жидеш Идрисова Евровидение 2016 сынагынын тандоо туруна калыстык кылды. Ырчы Турквизион сынагынын жеңүүчүсү катары тандалган, ал өзү мыкты деп эсептеген 10 ырды тандап уюштуруучуларга жиберген. Эсиңиздерде болсо, кыргызстандык ырчы Жидеш Идрисова Стамбул шаарында өткөн эл аралык Турквизион ыр конкурсуна атаандаштардын ат чабымын артта калтырып, 1-орунду алган. Ал атайын калыстар тарабынан тандалып алынган. Идрисова конкурста «Ким билет» аттуу ырын ырдаган. Аталган салмактуу ырчы чоорчулардын сынагына калыстык кылган Жидеш Идрисова бүгүн 11 каналында конокто. Жидеш, куш келипсиз. Сиз эл аралык музыкалык сынак Евровидение 2016 калыс тартууна мүчө болду деп уктук. Ушул туурасында кенен айтып берсеңиз, бул боюнча сизге ким кайрылды, калыс болуунун шарты кандай? Негизи калыстар ал сынакка түздөн түз барып катышат да. Сынакты баалоонун, калыс тартуунун системасын түшүндүрүп берсеңиз. Саламатчылык, барыңыздар билгендей эле Евровидение конкурсунда калыстык тобу жок болот. Жеңүүчүнү негизи жөнөкөй эл өзү тандап алат голосование менен. Анан конкурстун башында мага сунуш келген Энтони Гренч аттуу кишиден. Ал киши Евровидение конкурсунун организаторлорунун бири. Ал катта жазыптыр, 43 конкурсанттардын арасынан мага жаккан 10 кишини мен тандап, кайра Энтони Гренчке ошо списогумду жиберип коюшум керек эле. Ошо мага жаккан 10 кишини мен материалды карап көрүп, тандап, анан жибергенине билем. Ошо башындагы бизден жардам ошо болчу да, негизи. Учурда сынак жарым финалга келди. Сиздин фаворитиңиз ким болууда жана эмнеге? Негизи мага жаккан, мен оюмча фаворит бул материалдан мен караганда Австралия мага аябай жаккан, Нидерланды, анан Армения, Азербайджан. Эмне үчүн? Анткени ырлары күчтүү, үндөрү күчтүү. Ошо Европага ылайыктуу ырлар жазылган жакшынакай. Ошон үчүн мага жакты. Сиз өзүңүз бул эл аралык сынактын аналогу Турквизионго барып жеңип келбедиңиз беле? Ошондогу тажрыйбаңыз тууралуу айта кетсеңиз, Турквизион Евровидениени канчалык кайталайт жана анын мааниси кандай деп ойлойсуз? Турквизион конкурсунун эң негизги максаты бул түрк тилдүү элдерди чогултуп, ушундай жакшынакай музыкалык таймашта башын бириктирүү. Азыр Турквизион Евровидение караганда аябай эле жаш конкурс, Кудай буйрса келечеги чоң деп үмүттөнөм. Турквизиондогу утуштан кийин чыгармачылыгыңызда эмне өзгөрдү? Турквизион конкурсунан кийин чыгармачылыгымда өзгөрүү бул эл мени аябай жакшы кабыл алып, жакшы батасын берип, азыр жакшы көрөт. Ошол чыгармачылыгымда баягы эле ырларды жаздырмай, клип тарттырмай, чыгармачылыктын үстүндө иштемей. Рахмат. 11 каналында ырчы бир катар сынактардын ээси жана дагы Стокгольмдо өтүп жаткан Евровидение конкурсунун айланасында Жидеш Идрисова менен маектештик.
Эми берүүбүздүн соңунда актерлордун талантына баа берген Акыл Бирс киносыйлыгы тууралуу. Улуттук сыйлыкты тапшыруу Манас кинотеатрында өтүп, 16 номинация боюнча ар кыл жанрдагы тасмалар ат салышты. Ошондой эле улуттук кинематографика кошкон салымы үчүн белгилүү режиссер Нуртай Борбиевке, дүйнөлүк кинематографка кошкон салымы үчүн Наталья Аримбасаровага берилди. Белгилей кетелик, аталган сыйлыкка 2015-жылы өндүрүштөн чыккан ар кыл жанрдагы тасмалар ат салышат. Мындан 4 жыл мурун негизделген иш-чара 14 номинация боюнча мыктыларды аныктап келсе, былтырктан баштап Борбордук Азиянын толугу менен камтып, ага дагы 2 номинация Борбор Азиянын мыкты тасмасы жана дүйнөлүк кинематографияга кошкон салым үчүн кошулган. Бүгүнкү күндө болгон жаңылыктардын орчундууларын көрдүңүз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдөгүдөй өтсүн. Амандашканча.